программа узулана берет. Азыр болсо дагы бир таланттуу бөбөгүбүз келип калган биздин студиябызга. Бегайым Мырзабекова, окуучу жана келечектеги ырчы. Саламатсызбы, кош келиңиз. Саламатсыздарбы. Мен Кочкордон келдим. Мен гимназия мектебинен Нина Канжинбаева мектебине де окуйм. 7-чи классты бүттүм. Майрамыңыз менен. Рахмат. Бүгүн майрамдайсызбы? Билбейм. Мамлекеттик деңгээлдеги көйгөйлөрдү чечесиз. Убактыңыз жок майрамга. Ооба, убактым жок. Азаматсыз. Кочкордон бери келдиңер. Ооба, мен Кочкордон келдим. Азыр кайра чыгып алып кетесизби Кочкордон? Азыр бүткөндө кетем болушум. Кайра кетесизби? Кетем. Демек Кочкордон өткөрөсүз майрамды бүгүн? Балким Кочкордон өткөрөм. Өткөндө КЖТАЙ конкурс болду. Мен аякта 3 түрдө өтүп, 1-чи орунду алдым. Куттуктайбыз. Азаматсыз. Сиз үчүн негизи эле 1-чи июнь күнү майрамдайсыңарбы үй бүлөңөр менен? Ата-энеңер силерге кандай майрам түз берет? 1-чи июнда биз парктарга барып, развлекательный жерлерге балдарды, бөбөктөрүмдү алып барып, ушинтип бул күндү өткөрөбүз. Азаматсың. Сени ырдаганды жакшы көрөт деп уктук. Ооба, мен канча жашыңа баштагандайсың? Кичинекей кезимен эле үйдө өзүм эле ырдап, күзгүнүн жанында туруп, бийлеп ырдап жүрсөм эле ата-энем музыкалык талантымды көрүп, анан ошо өнүктүрүп келатышат. Азыр мен ар кандай конкурстарга катышып, концерттерге катышып жүрөм. Анан ата-энем аябай ошого жардам берип атат. Окуу жайга тапшырганда дагы ушул музыка жаатында тапшырган деп турасың анда э? Ушинтип ойлоп атам. Же бирок үйдөн башка нерселерди, же кызым баягы архитектор болбойсуңбу дегендерди ойлоп атабы? Жок, андай болбой атат. Ата-энем баары колдоп атышат сени. Баары колдоп атышат мени музыкалык жактан. Бар. Сен көбүнчө кайсы ырларды ырдайсың? Кандай ырларды ырдаган жагат? Көбүнчө мен зарубежный ырларды көп ырдайм. Поп, джаз, попса, ушундай стилдер. Сен кайсы ырчыны жакшы көрөсүң? Кимди кумирим деп айта аласың? Менин кумирим жалпы Кыргызстанда ал Дидеши Дрисова, Айма Элчиева, Аяна Касымова. Ошо аябай жакшы көргөн ырчыларым. Зарубежный ырчылар ал Бионс, Риана, Ариана Грейнд деген. Биз укпаган аттарды айтып атабыз. Азыркы жаштар деп ойлоп. Сени туугандарыңа кимдер көрүп турат азыр? Кимдерге салам айтасың? Азыр менин ата-энем көрүп атат, туугандарым көрүп атат. Мен ата-энеме, туугандарыма салам айтам жана досторума. Үй бүлөдө ким менен сыр бөлүшүп көбүрөөк жакшы көрүп сүйлөшөсүң? Мен үйдө мамам менен көп жакшы сүйлөшөм. Атабыз улуттуу э? Ооба. Канча бир туугансың? Мен 3 бир тууганмын. Мен сиңдим жана иним бар. Улуусуз сизсиз? Мен улуусумун. Демек 7-чи классты бүттүңүз быйыл э? Ооба. 8-чи класска аттанып жатасыз. Демек убакыт бар экен кайсыл жакка тапшырам деген э окуу жайга. Ооба. Келечекте ырчылык кесипти гана аркалайын деп турасызбы же болбосо дагы башка нерселерди кылам деген ой пикирлер барбы? Балким сүрөт жакшы тартасыз? Ооба, мен сүрөттү абдан жакшы тартам. Ошо менин ырдан башка сүрөт менин хоббим. Кичинекей кезимен бери тартып келе жатам. Аны дагы өнүктүрүп чоңойгондо дагы бул профессиям болбосо дагы мындай хоббидей кылып алып кетесиң? Алып кетем. Бирок азыр мен ойлонуп атам. Азыр ким болорумду чечкен жокмун, чече элекмин.
Бирок менин жашоом музыка менен сөзсүз байланышат. Эң сонун. Музыкалык чыгармасын аткарып беришин сурамайбы? Ооба, кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Мен бүгүн Меган Трейнердин Better When I'm Dancing деген ырын аткарып берем. Тамаша албетте. Анда келиңиз. Азаматсыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр сиздер үчүн Бегайым Мырзабекова керемет чыгармасын аткарып берет. Кабыл алыңыздар. Меган Трейнер. About it, just move your body, listen to the music, sing oh yeah oh, just move this left feet, go ahead get crazy, anyone can do it, sing oh yeah oh, show the world we got the fire, feel the rhythm getting louder, show the world what you can do, prove to them you got the most, hey! I don't know about you, but I feel better when I'm dancing, yeah, yeah, better when I'm dancing, yeah, yeah, and we can do this together, bet you feel better when you're dancing, yeah, yeah, na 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 na. When you finally let go, and you slay that solo, cause you listen to the music, sing oh yeah oh, cause you're confident baby, and you make your hips sway, we knew that you could do it, sing oh yeah oh, show the world we got the fire, feel the rhythm getting louder, show the world what you can do, prove to them you got the most. I don't know about you, but I feel better when I'm dancing, yeah, yeah, better when I'm dancing, yeah, yeah, and we can do this together, and bet you feel better when you're dancing, yeah, yeah, na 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 na